25-апрелде Ош технологиялык университети сегизинчи илимий практикалык конференциясын өткөрдү. Бул иш чара Дүйнөлүк суу күнү жана муз капталууларды сактоо боюнча эл аралык жылы менен шайкеш өтүп, жаш илимпоздордун күчтүү үнүн дүйнөгө угуза алды. Жыйынтыгында конференциянын резолюциясы кабыл алынып, мыкты баяндамаларга сертификаттар тапшырылды. Суу, климат, экология, санарип – мунун баары бүгүнкү илимдин негизги багыттары. Ошту бул темаларды заманбап ыкмалар менен терең изилдеп, дүйнөлүк илимий коомчулук менен биргеликте аракеттенүүдө. Биз билимге таянган, глобалдык жоопкерчиликти моюнга алган университетпиз. Напорда урат. Напорда урады да, 10 атмосфера напор. О, айтып го, 30 метр, 50 метр бийиктикке көтөрүлдү. Көрдүңүзбү? Кетип. Көрдүңүз? Үчүнчү даражада диплом менен ЭКТМК 1-21 группасынын студенти Райымбердиев Таалай сыйланат. Молодец, красавчик. Танцуй со мной, танец мой. Таалай аябай сонун доклад кылды, презентациясы аябай жакшы болду. Анан кийин бир аз такалып, кичине эметип калган үчүн үчүнчү орунга ілешип калдым да, Таалай. Экинчи орунду ээлегендиги үчүн ЭОЕТ 23 группасынын студенти Бөрүбаев Арсен сыйланат.